Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздерге кайрылып кетет элем, суранып кетет элем. Интернет булактарын байкасаңыздар, акырындап биздин ажообузду, биздин элибизди четин чыгарып, жаманатты кылып, биримдигибизге чыр салган атышат кээ бир күчтөр. Достор, сабыр кылалы. Биз кандай гана болбосун, эмне гана болбосун, биз кыйын элбиз, биз күчтүү элбиз, биз ушака провокацияга алдырбаган элбиз. Ажообузду жаманаттыга бербейли, достор. Бул баарыбыздын эгемендүүлүгүбүзгө, баарыбыздын башыбызга келген түйшүк, келген коркунуч. Ошон үчүн, достор, ошон үчүн биз биримдигибизди көрсөтөлү. Личный амбицияны, личный таарынычтарды четке кагып, биримдигибизди, ыйманыбызды, сабырлыгыбызды көрсөтөлү. Жаман жазбагыла, достор.